КТРКнын Байкоочу кеңешине жана Илим Карыпбековго КТРКдагы «Бактылуу айым» долбоорунун алып баруучусу Анжелика Бекболиеванын үстүнөн арыз түшкөн. Кайрылууда Анжелика КТРКны бетке карап, аткаминерлерден жана депутаттардан, жада калса каралардан барып акча сурап, кимдир бирөөлөр менен бөлүшөт, долбоорго тартылган айымдарга өзүнүн атынан белек тартуулап жүрөт деген имиш чынбы? Анжелика тууралуу интернет дүңгүрөп, гезит бети жыртылмай болду. Анжеликанын жүрүм туруму социалдык тармактарда кызуу талкууга алынды. Бул эмне деген шумдук? Бирөөнүн үй бүлөсүн бузуп, күйөөсү менен ажырашкан Анжелика КТРКнын жана «Бактылуу айым» долбоорунун баркын кетирди. Андыктан Анжеликанын ырларын жана өзүн теледолбоордон алып баруучулуктан алып салууну суранабыз деп жазган кайрылууда. КТРКга жазылган кайрылуунун толугу менен бир нече сааттардан кийин жарыя кылабыз. Булак Назар, Ньюс KG.